Биз биринчи Инстаграмдан көрдүм, мен көрдүм, көрүп жолдошума айтсам, жолдошум ишенбеди. Анан биз келдик, келип Бектур менен кеңешип кеттик. Дагы ойлонуп, ойлонуп 2 айдан кийин келдик кайра. Кайра келсек, тоже Бектурга жолуктук. Бектур баардык нерсени түшүндүрүп берди бизге. Бектурга да чоң рахмат. Анан ошондо келип, экинчи келгенде сразу жазылдык. 10% менен жазылганбыз. 6 ай күттүк. 6 айда, ровно 6 ай болгондо алып берди. ИФКга чоң рахмат, ыраазыбыз. Үйдү өзүбүзгө оформление кылышты, жолдошумдун атына өткөрүп беришти. Сиздерге чоң рахмат. Башкаларга сунуштайм: ишениңиздер, алыңыздар, ишеничтүү эле экен. Мен дагы 6 ай аябай переживать эттик жазылбаганда, ой, чын эле болдубу же алдандыкпы деп. Бирок чын эле экен, ишенсе болот.